Bu kafe. Bu kafe. Kırgızistan'da turabı. Bu kafe. Kırgızistan'da turabı. Kırgızistan'da turabı bu kafe. Ошо доверенность тап кел депчи. А доверенностьти мындай сот отурумда эле берсе болот да. Туурабы? А ошого кайтарууга негиз бар беле деген мына суроо да. Мен өткөндө өтүп кетип атсам продается деп жазып коюптур. Может башка уже адамга өттүбү билбейм мен. Манасата кафесинин мыйзамсыз ишмердүүлүгү мындан 2 ай мурда токтотулган. Тамактануучу жайдын ашканасында санитардык нормалар сакталбай, адам өмүрүнө зыяны тие турган жагдай санитардык кызматкер тарабынан аныкталган. Буга кошумча кафенин аянты кызыл сызыктан 7 метр өтүп кеткенинде маалым болгон. Мындан улам Ош шаардык прокуратурасы мэрияга Манасата кафесин сүрдүрүү сунушун берген болчу. Бирок тамактануучу жайдын ээсине бүгүнкү күнгө чейин чара көрүлбөй келет. Сүрдүрүү боюнча ошондой кылып айтып атат, бирок жеке менчик жерге биз муниципалитет киреше албайбыз да. Аны только сот чечим негизде кылса болот. Ошону дагы өзүнүн эсебинен бузсун деген чечим чыгарыш керек. Муниципалитет барып жеке менчикке кирип бузушка биз мындай бир нермебиз жок да. Бизде СНИП бар, строительный норма бар. Ошо нормага жооп берсе, пожалуйста, иштесин. Ошо жерде жок дегенде 70-100 адам иштесе керек. 70-100 үй бөлө деген нерсе да бул нерсе. Пожалуйста, биз каршы эмеспиз. Только ошо биздин мыйзамдарыбызды сактасын. Ошо биздин СНИП нормаларыбызды сактасын. Сүрдүрүлөт деген кафенин арызын шаардык сот канааттандырбай койду. Буга кафенин курулушундагы мыйзамсыздыкты аныктаган архитектуралык курулушту көзөмөлдөө башкармалыгы далилдерди жана аныктама документтерди бербегени себеп болгон. Кафенин орду документте үй деп көрсөтүлгөндүктөн мекеме ал жерде үй багыты боюнча иштетилсин деп гана сотко арыз берген. Ош шаардык сотуна Ош шаардык архитектура башкармалыгы жоопкер Нематов Юлдашбайга карата Манасата кафесинин профилин жеке турак жайга пайдаланууга берүү жөнүндө суранган. Арызда ошол талаптарды көрсөткөн. Ош шаардык сотуна ошол выселение боюнча эч кандай бизге түшө элек. Анан бизге сотто 5 августта чыгып атпайбы аныктама. 15 августка чейин 10 күндүк мөөнөт берген да, ошол арызда кемчиликтерди толуктап туруп келгиле деген мөөнөт берген. Бирок ошол кемчиликтерди 10 күндүн ичинде дагы архитектура жойгон эмес. Архитектуралык курулушту көзөмөлдөө башкармалыгы соттун кароосуз калтырган чечимине ынанбайт. Башкармалык сотко тийиштүү документтерди толук бергенин, сот негизсиз гана ишеним катты талап кылгандыгы билдирди. Мыйзамсыз курулушка чара көрүү соттордун гана колунда экенин белгилешет. Мындан улам Оштогу тийиштүү тараптар кафенин мыйзамсыз ишмердүүлүгүн бири-бирине оодаруу менен алек болуп турат. Мисалы жеке менчик турак үй менен кафенин айырмасы бар да. Рухсат алган эмес кафегечи. Анан ошого кайра сотко бердик. Сотко берилип, соттон кайтарып атат. Мисалы мына доверенность деп атат, доверенность. Ал сотто отурумда эле боло турган нерсе да. Сот отурумда эле айтса, мына доверенностьти бер десе, биз ушул убакка чейин мисалы канча жылдан бери сотко барабыз, доверенность сотто отурумда сурайт да. Биз кайра өзүбүз барып сурап атабыз, берип койсоңар бизге эмне болуп атат дальше иш. Же сотко чакырбасаңар, же карабасаңар десек, анан кайра бизге өзүлөрү карап, архивке түшүрөт, канцелярияга жиберет. Ошол жактан өзү кайра материалдарды алып, кайрадан 2 жол берип, дагы кайтып келди. Мына 3-чү жол дагы бердик. Эми дальше соттордон алчы. Кафенин үстүнөн прокуратура буга чейин мыйзамсыз курулуш үчүн кылмыш ишин козгоп, ал сотто да каралып тиешелүү кызматтарга шалаакылык боюнча айыбы тагылган. Бирок кийинчерээк иш өндүрүштөн кыскарып кеткен. Учурда тамактануучу жай 3-чү тарапка сатылып кеткен айтылууда. Бүгүнкү күндө кафеге суу жана электр энергиясын берүү токтотулуп, сүрдүрүү боюнча түзүлгөн комиссиядан дайын жок. Шаарда бул сыяктуу мыйзамсыз иштеп келе жаткан коммерциялык багыттагы жайлар четтен чыгат. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, Ош ТВ.